Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, 16 февралга алынган өлкөбүздөгү акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Ысык көлдөгү пансионаттарга тиешелүү тазалоочу жайлар текшерилип, айрымдарына айыппул салынды. Ысык көлдөгү пансионат санаторийлерге тиешелүү 51 саркынды суу тазалоочу жай текшерилди. Айрымдарында эреже бузуу аныкталып, 340 000 сомдон ашык айыппул салынып, доо коюлду. Бул тууралуу жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык облус боюнча жалпы 1021 эс алуучу жайы каттоого алынган, анын 184 эс алуу жайы, 137си чакан конок үйлөр. Мамлекеттик курулуш агенттиги 108 саркынды суу тазалоочу жайдын 51-ин экологиялык экспертизадан өткөрдү. Ага ылайык төмөнкү эс алуучу жайларында эреже бузуулар аныкталды. Золотые пески пансионатына 17 000 сом айыппул салынып, экологияга зыян келтирилгени үчүн 65 000 сомдук иш козголду. Диларом пансионатына экологияга зыян келтирген үчүн 17 000 сом айыппул салынды. Казгу санаторийине 17 000 сом айыппул салынып, экологияга келтирилген зыяндын ордун толтуруу үчүн 5592 сомдук иш козголгон. Эрзинец балдар аянтчасына 17 000 сом, экологияга келтирген зыян үчүн 28 795 сом айыппул салынган. Илим балдардын эс алуу аймагына 17 000 сом айыппул салынды. Илимдер академиясы эс алуу борборуна 13 000 сом айыппул салынган. Университет эс алуу аймагына 17 000 сом айыппул салынды. Асыл таш тазалоочу жай нижарга алган Зморе Сити ишканасынын тазалоочу жайларына 110 000 сом доо коюлуп, 17 000 сом айыппул салынды. Экология министрлигинен эс алуу жайларына эскертүүлөр берилип жатканын кошумчалашты. Ысык көлдүн жээгиндеги пансионаттар менен эс алуу жайларында курулуш нормалары бузулган учурлар буга чейин бир нече жолу катталган. Андай эреже бузуулар адам өлүмүнө себеп болгон учурлар дагы жок эмес. Кыргызстандык куткаруучулар урандылардан 154 адамдын сөөгүн алып чыгышты. Туркиядагы жер титирөөдөн кыйраган имараттардын алдынан кыргызстандык куткаруучулар 8 күн ичинде 154 адамдын сөөгүн табышты. Ошондой эле 5 адамды аман эсен табышканын Өзгөчө кырдаал министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Кыргызстандык куткаруучулар Кахраман-Мараш шаарында 5 тилкеде издөө куткаруу иштерин жүргүзүшүүдө. Атамбаев Дубайга учуп кетти, андан ары дарыланууга барат. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев дарылануу үчүн чет өлкөгө кетти. Маалыматты анын тарапташы Жогорку Кеңештин экс-депутаты Рыскелди Момбеков тастыктады. Атамбаев уулу Кадыр менен кечээ эртең менен Дубайга учуп кеткен, андан ары учак которуп Испанияга барышат. Белгилей кетсек, Атамбаев журналисттерге берген маалымат жыйында Испаниянын Дубайдагы элчиси билет алып күтүп турганын билдирген. Испаниянын премьер-министри социнтериндин лидери Педро Санчес өзү кийлигишип мыкты дарыгерлерди даярдап жатканын айткан. Аны менен катар мурдагы президент дарыланып бүтөөрү менен дароо кайтып келерин билдирген. Тажикстанда кар көчкү жүрүп 9 адамдын өмүрүн алды. Тажикстандын Тоолу Бадахшан облусунда кар көчкүнүн кесепетинен 9 адам каза болду. Бул тууралуу Спутник Тажикстан жазды. Маалыматка караганда Хорок шаарында табигый кырсыктын кесепетинен 8 адам жабыркап, дагы бирөө Ванш районуна бара жаткан жолдо каза болгон. Дагы бир нече адам дайынсыз болуп, куткаруучулар аларды издеп жатышат. 12 жабырлануучу шаардык ооруканага жеткирип, алардын экөөсүнүн абалын дарыгерлер оор деп баалашууда. Москвада кыргызстандык келин жоолугун жулуп алмакчы болгон полицияга кол көтөрдү. Москвада кыргыз жараны полиция кызматкерине кол көтөрүп, тырмагы менен тытып, погондорун жулуп салган. Бул тууралуу База Телеграм каналы жазган. Жабырлануучу полициянын капитаны экени маалым болду. Дарыгерлер полиция аялдын алаканы сыйрылганы жана денесинде бир нече майда тактар бар экенин аныкташкан. Маалыматка караганда 13 февралда кыргыз жараны Орусиянын ички иштер министрлигинин Головин району боюнча башкармалыгына жеткирилген. Анын каттоосу жок экени белгилүү болгон. Бөлүмдө 33 жаштагы аялдын манжа издери алынып сүрөткө түшүшү керек болгон. Ал жерден капитан жоолугун чечүүнү талап кылган деп жазат База. Кыргыз жараны диний себептерден улам жоолугун чечүүдөн баш тарткан. Полиция кыргыз аялдын жоолугун жулуп алуу үчүн колун сунганда ага жооп катары аны бир нече жолу уруп, тытып, погондорун жулуп салган деп айтылат маалыматта. Кыргызстандык аялга карата административдик укук бузуу боюнча протокол түзүлгөн. Эки бир туугандар мекенде биз экинчи турга старт бергенбиз. Туугандар, Кудай кааласа оюнубуз уланып атат. Көптөгөн суроолор боюнча биз кичине билеттин санды кыскарттык, өзгөрттүк туугандар. Азыркы моментте 300 билетти кыскарттык. Общий билет 2100 болот. Билеттин баасы 5. Биздин оюнда ушу
зор машина туугандар. Бул черный акула деп коеюн, черный акула деп койдум. 2010 Абион 1.5'te чөтке машина тууган. Бул Матизүз 2011, бул 3-чүбүз 2007 туугандар. Анан бул 3 Матизден чектелбестен 110 конвертте 1000 рубльден акыбыз бар тууган. Анан 4 iPhone телефон, 3 iPhone 11, 4-сü iPhone 13. Буну адаттагыдай ким көп билет алган утат дагы. Оюнга до конца билетиңиздер кача берет туугандар. Азыркы учурда 950 билет сатылды туугандар. Экрандагы номер банк уланган, чекти жөнөтүп билет ала бересиздер туугандар. Шашылыңыздар, жакын арада Кудай кааласа келебиз, баарыңыздарга оомат тууган. Эч ким өзүн мамлекет жана мыйзамдан жогору кое албайт. Байсалов Атамбаев тууралуу. Коомчулук Алмазбек Атамбаевдин абактан бошотулушун аны Сооронбай Жээнбеков менен каршылашуусуна такабашы керек. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов социалдык тармактагы баракчасына жазып, мурунку президенттин түрмөдөн чыгышы тууралуу пикирин билдирген. Ал Алмазбек Атамбаевдин боштондукка чыгышы чындап көпчүлүктү кубанычка бөлөгөнүн, бир үй бүлөдө чыныгы майрам болгонун белгилеп, коомчулук эски таарынычтарга улам кылчактабай алдыга жылышы керектигине токтолгон. ЖМКларды, комментаторлорду Алмазбек Атамбаевдин бошотулушун аны Сооронбай Жээнбеков менен каршылашуусуна такабоону өтүнөт элем. Атамбаев мүмкүн болгондо, болбогондо аракет менен болгон бүткөн мыйзамдын баарын бузуу менен мураскерин өзү тандап, аны элге таңуулаган. Мындай кадам өлкөнүн коңшулары менен согуштук абалга кептеп, массалык камоолор оппоза менен коштолду. Бирок анын Жээнбеков номиналдык жетекчи болот деген үмүтү акталган жок. Кеп бул жерде достукта эмес, маселе Конституцияда, демократиянын негизги мыйзамында. Жалпы эл тандаган киши гана президент боло алат. Конституцияда башка аракет каралган эмес. Эч кимди сатып кеткен жок. Тескерисинче Атамбаев мамлекеттин негизин бузуп, массалык толкундоолорду уюштуруу менен жаңы эле шайланган Жээнбековду эрден оодарууга аракет жасады. Эс алуунун ордуна шайлоодон 2 ай өтпөй Жээнбековду Бакиевдин кишиси деп айыптай баштады деп жазган Байсалов. Ал мындай учурда мыйзамдуу президент эмне кылышы керек эле деп суроо салган. Байсаловдун айтымында сүйлөшүүгө, ынтымакташууга жасалган аракеттерден башкы стратегиялык өнөктөш мамлекеттердин ортомчулугунан майнап чыккан эмес, Атамбаев төңкөрүш жасай турганын байма-бай айта баштаган. Мурдагы президентке каршы козголгон кылмыш иштеринин негиздүүлүгүнө токтолгум келбейт. Анын эң башкы кылмышы мамлекетке жана мыйзамга баш ийбөөсү болду. Атамбаев тергөөгө келиши керек болчу, бирок ал өзүн элден, мамлекеттен жана мыйзамдан жогору койду. Натыйжада спецназдын жоокери Үсөн Ниязбеков каза таап, генерал Самат Курманкулов майып болуп калды. Бул тууралуу унутпашыбыз керек, андыктан баарыбыз туура жыйынтык чыгардык деп ишенгим келет деген Байсалов. Ал эч ким өзүн мамлекетте мыйзамдан жогору кое албай турганын белгилеген. Эгер биз тергөөгө чакырууларды тоотпой койсок, эртең Сомалиден эч айырмабыз болбойт, бизди талаа командирлери башкарып калышат. Ким кимди сатты деп жеке мамилеге өтчү учур эмес. Мыйзам деген мыйзам, мамлекет ар бирибизди мыйзамга баш ийдирүүгө укуктуу эле эмес, милдеттүү дагы. Бул мамлекеттин элдин кызыкчылыгы үчүн жасалышы керек деген Байсалов. Сөзүнүн соңунда ал мамлекет эл бийлиги болгон демократияга каршы турууга эч ким жол бербей турганын белгилеген. Орозайым Нарматова 20 апрелге чейин үй камагында калтырылды. Экс-депутат Орозайым Нарматова 20 апрелге чейин үй камагында калтырылды. Бул тууралуу 1-Май райондук сотунан билдиришти. Бишкек шаарынын 1-Май райондук сотунун 15 февралындагы токтомуна ылайык Нарматовага карата мурда тандалган үй камагы түрүндөгү бөгөт коюу чарасынын мөөнөтү 20 апрелге чейин узартылды деп айтылат маалыматта. Башкы прокуратура Ош шаардык билим берүү башкармалыгы бюджетке 1,9 миллион сом зыян келтиргенин аныктады. Ош шаардык билим берүү башкармалыгы өткөн жылы мамлекетке 1,9 миллион сом зыян келтиргени аныкталды. Бул тууралуу 14 февралда башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди. Маалымат калайык, Ош шаардык прокуратурасы билим берүү башкармалыгында текшерүү жүргүзүп, мекеме мамлекетке 1,905,987 сом зыян келтиргенин аныктаган. Башкармалыктын айрым кызматкерлери эч бир мектепте башкармалыкта иштебеген тааныштарынын атынан атайын эсеп ачып аталган суммадагы акчаны өзүлөрүнө алып жүргөнү айтылат. Учурда кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүүдө. Буга чейин УКМК Чүй облусунун Кемин райондук билим берүү бөлүмүндө бюджеттик каражаттарды уурдоо боюнча туруктуу системаны аныктаганын билдиришкен.
Маалыматка караганда райондук билим берүү мекемесинин жооптуу кызматкерлери алыскы аймактардагы орто мектептердин мугалимдерине кабарлабай туруп алардын атынан банктык эсептерди ачышкан. Муну менен алар ири каражаттарды чыгарып келгени айтылат.